Демек, кыргызстандык мушкерлердин беттеши Жаныш Урайымулу менен Адилет Тентиевтин ортосундагы кармаш 66 килограмга чейинки салмак. Адилет Урайымулу тууралуу айта турган болсок, ушул 20 жашта, боюнун узундугу 176 сантиметр, грэплинг боюнча жана эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстан чемпиону, ошондой эле Азиядагы кармаш уруш боюнча чемпион экенин эсиңиздерге салабыз. Панкратион боюнча дүйнө чемпиондугунун жеңүүчүсү Ягуар деген кайманын атка конгон Жаныш Урайымул менен кез келип жаткан 26 жаштагы Адилет Тентиев. Демек, Адилет Тентиев ошол 176 сантиметр боюнун узундугу, салмагы 66 килограмм, тай бокс боюнча Кыргызстандын чемпиону жана спорт чевери, Ынтымак спорт клубунун өкүлү болгон спортчу жакын каралыкта чыканак менен аракетин көрөт. Чыканак менен сөзсүз түрдө аракет көрүлбөйт, жерде кимдир ушул абалда турган учурда болот. Тай бокстун ошол эрежелеринде болуш ыктымал, бирок ушул кармаш уруш боюнча дагы турган абалда болот, жаткан абалда чыканак менен соккулар көрүлгөн болбойт. Демек, анын ушул ынтымак клубунда машыгып машыктыруучусу Арслан Тыныбеков экенин эсиңиздерге салып өтөбүз. 20 жана 26 жаштагы спортчулардын аракеттери Жаныш Урайымулу Алп Семетей спорттук клубунда Расул Тезекбаевдин колунда машыгат жана аракеттерди байкайбыз. Азырынча Жаныш Урайымулу каршылашын колун кайрууга дагы даяр жана ой-ой-ой, Жаныш Урайымулу мынтип каршылашынын биринчи катачылыгын дароо колдонду дагы. Өзүнүн ошол бул жерде жаш эмес, тажрыйба дагы чоң ролду ойной турганын көрсөтүп койду. Айтор, Жаныш Урайымулун жеңиш менен куттуктайбыз. Чындыгында эле ушул колду кайруу ыкмасы менен өтө бир кооз керемет жеңишке жете алды. А биз болсо ардактуу мекендештер сиздер менен коштошобуз. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Кайрадан амандашканга чейин бар болуңуздар, барыңыздарды спортко сүйүүгө жана спорт менен машыгууга чакырамын. Албетте ушул бүткүл дүйнөлүк эр тайым башкулатуу федерациясынын беттештерин мындан ары дагы НТ Спорт телеканалдарынан көрсөңүздөр болот, көрүүгө дагы чакырамын.